Менин суроом, бир тууганыбыз банктан акча алып, бизден карыз алган эле ал акчаны берди, эмне кылыш керек устаз? Ала бересиң. Менин суроом, бир достум атасы кичи энесинен ала бересиң деген сөздү мындай түшүнүш керек. Сен акчаны алып келип берип аткан убакытта, сен ошону каяктан алдым деп сураганың сага милдеттүү эмес тууганда. Ал ал сөзүнө көрө болуп аткан болушу мүмкүн. Мисалы үчүн, сен бир орус досуң бар. Орус досуң эмне кылат? Чочко багып, ошонун этин сатып, анан ошонун акча алат. Ошондон карыз алсаң болот го. Ал өзүнүн арам болгон менен андай сен карыз алып аткан убакытта, уже сен карыз деген ат менен келип атканда, бул сенин өзүңдүн акчаң болуп эсептелинет. Анан ошол орустун акчасын алган дурусбу жок, сен анан акчаны алып атасың, же болбосо карызга суроп атасың. А шариятым ошолор менен мамиле кылганга буйруган деген сөз бар. Анан терең түшүнүш керек бул нерсени, анан чалап учуп айтып бер, анан кийин бир досум атасы кичинесинен таштап кеткен, атасы келген жок, досумду айтсам катташ десем жок дейт. Жок, ата менен катташыш керек болот, атаң таштап кеткенде жыргаганан таштап кетпегендир, жок эле дегенде динди түшүнбөгөн иш таштап кеткен, ошондон ары сен бооруң ачып, сен динди түшүнүп калыпсың өзүң барганын. 33 теспеде эмне үчүн 11 бөлүнүп турат дейт, ошо 11 чогуу 33 болту бирсине тегеретип аласың деген сөз бул. Эми ушундай суроо болду. Эмне 11 бөлүнүп 11 3 кошсо 3 кошсо 33 болот. Чынбы туугандар, ошон үчүн эсепти алып өз теспеси жок билиш керек болот. Теспе адашып кетпесин деген бул болсо мынтип айта берем силерге мынтип эле мынтип эле. Кайра ушул теспени кол менен кылган жакшыраак болот, колуң сага күбө болот туугандар. Азыр современный теспелер чыкты, басып отура бересиң, субхана субхана деп салып. Жок, жакшысы ошо кол менен кылган жакшы. Жүрөк менен эсептелет. Аны сан так билип эмне кыласың? Так билип эмне кыласың? Кыла эле, көп кылсаң ушунчалык жакшы болот туугандар. Жеткиликсе токтоп, андай эмес. Дайыма зикир кыла эле. 33 чектелүү сандар бар. Аны кылып койсун, мынтип мынтип эле. Анан калган санап отурба, миллионго жеткирип койдум, курур келип кетет. Жок, кыла эле сен. Аз, аз деп эле кыла эле. Эсептөп анан. Аллах үчүн дост болгон, дост болуш үчүн эмне кылыш керек дейт. Аллах үчүн дост болуш үчүн туугандар, ошол адам менен дост болгондо интересиң Аллах үчүн болуш керек. Ушу менен дост болсоң, бейишти ора турган болом, ушу менен дост болсоң, жакшы жүрөм, ушу менен дост болсоң, билим түздөрөт дегендер болуш керек. Анан ушу менен дост болсоң, жагана башка бир нерселер ойлосоң, анда болбойт. Бала багып алуу динде кандай? Болбойт деген дост боло бересиң, бирок Кудай үчүн дост болбойт деген сөз. Бала багып алуу дурус болот, бирок ошол бала сенин балаң болуп калат деген сөз эмес. Эгерде колуңан келсе ошол баланын фамилиясы өзүнүкүндө калсын. Колуңан келсе. Анан бирок анда калбай калып сен баксаң кыйын болуп калса, бирок ошого карабай багып диний тарбия берсең жакшы. Себеби бала мындай детдомдордо башка жерлерде Европага сатылып кетип атканы бар, башка бар, канча милиция камалды билдиңер. Ой, бизде проблема болуп кетти. Э? Жаш балдар сатылды Европаларга, билдиңер аны. Колго алгандар, ошого пара алгандар болду, тартып алгандар болду, түшкөндөр болду түрмөгө. Биз Кыргызстан кичинекей өлкөбүз, баарыбыз телевизордун ичиндебиз. Ушинтип эле карап отурабыз бирибизди бирибиз. Жашыра турган секрет деги эле жок бизде. Канча жашыңызда үйлөндүңүз? Мен 24 үйлөнгөм. Канча калын бердиңиз? Көп деле эмес, азыраак калыңыз ажыраша. Мен илимдүү болгум келет, мага бата берип коюңузчу. Иншаалла батаң чогуу берет, сизди келишсе болот, жеп жүрөбүз. Алып келсеңиз дагы жеп берет, көрсөтүп беребиз. Сиз биздин чоңдор менен сүйлөшөсүзбү? Сиз жанагы бизге айткан кунттор жери боюнча айттыңыз беле. Туугандар, мени сүйлөй турган жерим ушул туугандар. Ушерде сүйлөгөн сөзүмдөр YouTube точкасынан бери кагазга түшүп жазылып, документ болуп, мен жазбасам да жазылып турат кээ бир жерлерде. Эч кычалаачылык жок. Экинчисинен мен сүйлөй турган микрофондо колуман келген жерин бана сүйлөөлө айтып атам. А бирок ошол чоңдор өзүнө түз барып айтканга атайын тосмолор болуп мүмкүнчүлүк болуп айтылып айтылган учуру болуп акырында иштен дагы кеткенге туура келди. Аны баарыңар билесиңер. Мисалы үчүн мен муфтий болуп иштеген акыр калтай убакытта президентке жолукканга аракет кылдым, бирок бир дагы жолуктурулган жок, ар кандай тосмолор болду. Өлкөнүн муфтии президентке жолукканга мүмкүнчүлүк таба алган жок. Балким аны биздин президентибиз билген жок, балким билсе киргизмек, намаз окуган киши эмес канткен менен. Бирок ар кандай адамдар бар,
ошондойлор ушундай эле кылышты. Кудай таала президентибизге күч кубат берсин, бизди жакшы жака баштаганды кудай таала насип кылсын. Намазды баш кийимсиз окуса болобу? Намазды баш кийимсиз окуса болот, бирок адепсиздик деп бааланат. Бирок баардыгы баш кийимсиз окуган жерде баш кийимсиз окуп калсаң ага дагы мейил деп айтар элек, бирок дегенкиси баш кийим менен окуган мустахап сүннөттөрдүн катарына кошулат. Футболка шорт менен намаз окуса болот, экөө тең авратты жабат, окуй бересиң болот, бирок бир канча адепсиздердин баарын чогултуп аласың. Бир канча. Мешиттен башка жерде намаз окуса азан коомат айтуу керекпи же айтпай эле окуй берсе болобу? Азан менен коомат мешитке байланган эмес, намазга байланган. Намаз кайсы жерде окулса, ошол жерде азан менен коомат айтылуусу сүннөт болот. Эгер мен үйлөнөм десем, сиз ыймандуу кыздардан таап берүүгө жардам бере аласызбы? Менин эки кызым бар, бирөө 5-чи класс, бирөө 3-чү. Ошого чейин бүткөндө күтсөк, келесин экзамен алам, мага жазсаңар. Мен экиле кызыма чоңдук кылам, анан башкаларга чоңдук кылам. Анан дагы бирөө бар, айттым өткөндө 26 жашта деп, ошого чейин да ага телефондору сурасаңар берем, токмокту бүтүрген карындашыбыз бар, ошону алсаңар болот. Эгер азыр качып турмушка чыгып кетпесе. Анан мен ортого түшүп алып жүрүп аны карап же башка жакты карап ичим бар деп алып жүрүп ал убакытта. Бирге дос жөнүндө дейт, дос дост деп коюп, дост дегенде тост дегенми же дост деген билбей калдым мен. Себеп кыргызча дост дегенде тыгызы жок жазылат, дост деп элечи. Ошого дост жөнүндө айтып бересизби дегенде, эгерде дос эле болсо, анда ал жөнүндө айттым. Анан дост деген башка бир түшүнүк болсо аны билбейм. Устаз философия сабакта отурса мугалим аял ар кайсы терс сөздөрдү сүйлөп баштады. Куран, Библия сыяктуу өзгөргөн Кудай бар экенин эч кимге далилдей элек, эч ким далилдей элек деп болбогон сөздөрдү сүйлөп жатты. Абдан ачуум келди, кыжаалат болуп жүрөгүм катуу согуп, жаралып кетчүдөй болуп, жатчудай абалы туруп айттым. Демек сиз Кудайга ишенбейсизби десем, кайра сөздү башка жака буруп, мен негизгисин айтып жатам деп койду. Муну жазып жаткан себебим ушундай адамдар көп дуба кылып коюңузчу, ушундай адамдарды эми жаман көрөм, туурабы жек көрсөн. Эй, жек көргөн туурабы эмес, ошол ыйманынын эң алыс экенинен кабар берет, ичиңен жек көргөн. Бирок сеники күчтүүрөөгө тили менен айтып каршылык көрсөтүпсүн. Эгер колуңан келсе көчү күнү бирте жумуштан чыгарып коюш керек. Бирок ал колуңан келбейт, ошол үчүн тил менен айттым. Эгер де тил менен айтып жаман көрсөң, эки көп чыгарып кое турган болсо, анда аны дагы айтпай ичиңен жаман көрүп дуба кыл алыңа. Азыр дагы дуа чогу дуба кылабыз. Экинчиден бул байкуш түшүнбөйт. Ал күчү сантпейт эле туугандар. Чынбы? Билбейт, бир сантпейт эле. Антип кудайга сүйлөбөйт эле. Ал өзү түшүнбөй жүрөт. Мисалы бирөөдөн 5 же 10 сом же андан көп акча алсак, ал бирок сураган жок, ошол карызга батабы. Эгерде мындай 5-10 сом алышып беришипмында жөн эле алышып беришип адат болуп калган болсо, анда карыз эмес туугандар. Этибар калынбаган тыйындар болот эгерде 5 сом бере турчу деп алды сурап андай боло берет. Анан бирок 5 сом берип тур деп мындай бир расмий карыз жөнүндө алган болсоң, ал сурабастан уялып аткан 5 сом да сурайы деп айтат деп. Жок, сен апарып бергиң. Анан кээде жакын достору бар, эсептешкен дос болбойт деген сөз бар, ал майда акчаларга. Бирок эсептүү дос айрылбайт деген дагы сөз бар, бул чоң акчаларга. Ошон үчүн эсептешиш керек болот, эсептеше турган убакытта, эсептешпей турган убакытта эсептешпеш керек болот. Дагы ручка же башка буюм алсак, анда сурабасак же карызга таксо сурабаса эле кандай? Жок, сурап ичкен суу ичкен тартып өткөн жер өткөн деген сөз бар. Саламатсызбы, мен сизге суроо берейин деген скульптор болуп иштеген адамдарга ислам дини кандай карайт? Шария тыюу салат. Эгерде адамдын айкелин жасаган болсо, анан партанын айкелин жасаса, мечиттин айкелин жасаган болсо, тоолор жасаган болсо, ага пожалуйста. Жандуу нерсенин айкелин жасагандарды шария тыюу салат, ал нерсени жок дейт. Акын болуп же болбосун жөнган эле асаптарды барак бетине түшүрүү же ар китеп ыр китептерди чыгарууга ислам дини бул нерсеге кандай карайт? Жакшы карайт. Эгерде ошол жазылып аткан нерсеңде түзүгүрөөк бир адамга жага турган пайдасы бар нерсе болсо, анан мидин эшек дептери же болбосо ошого окшогон бир улут аралык чагыштырган ушуга окшогон бирнекелер болсо болбойт туугандар. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух. Намаздан баштайбыз. Бисмиллахир рахманир рахим. Кудай таала намаздарыбыз кабыл болсун. Кудай таала иман кочуп берген кайрыбыздын үнүнөч үнү бүтүрүп өсүн, дайым ушинтип иман болуп бер насип кылсын. Кудай таалам бактылуу кылсын, кандай тилегин жеткирсин Кудай таалам.
Dayıma namazı gelen o vakitte özünü bulundu evi bine, bazı uzuncuları yüzdü, Kur'an beni nurlandırıp durdu, Kuday Tolay'ın şu anda kim kılmasın. Ate nefsinde, bu tuğandarına, büyü bülesine Kuday Tolay'ın bakıp versin de dua kılavuz. İyinki sabah buluş kılacağı meşgilde olur, durmak tuğandar. Bir ülkemizde sabah bugün gelmeye kalanlara da malumat verseniz de Kökçar Meşkin'de Kalisi Oydoğu bu Almata yani Akınbay Güçülörün kesilişinde. Dediğim gibi de Surak Kantik Yatak ilgili tübüttüğü de Surak'ı bittü. Etten saat 11'e çıkılıp o şov prokuratörü görüp verip Surak'tı. Dediğim gibi özünüzün bittü. Ana prokuratörü ayırdı. Kapsa cevap. Bol otomada sop kutkırıp o şondayken tertibi. Peygamberimizdi Aleyhisselam 3 gün karmak gömdü degen rivayetler vardı. Bu cönde söz var. Ana ben bu sıranı özüm alıp kalayım. Ondan giyin. Giden direk. Aydınlar. Birinci iman getiriyor. İkinci iman saklı. Üçüncü iman menet kedi. İmanı saklı için etki düşmandan saklanır gerek. Şeytan lanetinden saklanır için ıklas, alep, ahlak. Nefsten saklanır için yakin gerek. Tura. Cenaze namazı kanday okulak inşallah cenaze namazı okulandayı davuz. Cenaze namazını oku akşalasa olup, mağam çakşı veresinizi aram. Anan atayı verdiğiniz molda gel, video uyumuzu karagancı, oskatışkınız, çapkancı yok, vaktiniz kırıp geri gömüp verdiniz, Allah razı olsun de verirse alıveret. Ayet namazı beni cuma namazı bir kevgende üç talak vergende cerasısa bol oğu. Namazlarına, ayet namazlarına bayram gündürgü talakın teşhisi yok duğandar. Muzuka aram da oşonu açık ayıp koysanız, muzuka aram, hiç kim anadalda oytkan yeri yok. Bırak bu cilde cana komuzdu. Muzuka deyende arganda mesele var. Bu boyunca ulamaların uzun sözü var. Dip az önünde ayıttı. Bırak cana özü çıdan durdun bu rock, shop, canakların bardığı. Bu boy. Assalamu aleyküm. Benim sorum Alyosha degen kim? Bilbeyim Alyosha degen de. Oruçlarda Aleksandr degen de hep Alyosha deyip koyuyor. Kısar için ben balam adı Abdullah Abu deyip koyuyor. Şu yaptığı söz. Ha? Belki bir öyüz de var kanı kurcu de bir öyü. Sizde peygamber özürüzü sakalar katarız. Yerle sete otursak bol olacak. Bol boy. Bol boy. Doğru neyse. Ben peygamber neyse size sakalar neyse. Bırak koşulların oturganı yerle setir. Koşullar oturganda oturuştu yerle sete otursak bol olacak. Adamlar tuzu kalıp kirgenden şeytanga emni paydacı. Kançı köp alıp kızı şöntü. Yakışılığı şeytan. Ölçü var bizde. Onun için. Tuğanda. Adamda kendi camandık kılgatkanda şu camandık kılganda neyine payda var eken deyin bilmeyi de lakalat özü. Al caman bulgun camandık kılgatı. Onun için. Al şu caman bulgunluğunun özü camandık kılganına cedişli olup taksırlar. Student inilerim var. Birazdan akça verip duram. O şu sadaka kadar reseptöyle boğu var. Alemiz tamak alıp ayağının oğuzuna bismillah salvatkan bolsun da sadaka da versettir. Ayağının oğuzuna salvatkan deken de özü cevansa bol boy mu deysin? Özü ceken özü sadaka bırak. Salvatkanında salganın özü bir sadaka, senin kıymın hareketin daha bir sadaka. Anın cüreğini uygulatıp sana makalat uygulun, seni süyüp yaşa ondan şirin bulup deken söz bulup. Bırak Atene'nin önce salva uyak bulup. Özü ceken. Biz bu uçakta gelip gelip raskotlarımız Allah yoluna gelip gelip olma. Şu uçakta gelip marşukluğa söylüyor ki de otkanda o şahının bardığı kudacı yoluna sadaka olur. Ananın studentleri bir yerde yakın basit gelip otkan sadaka etten kılıcılara varganda marşukluğa söylüyor ki Allah'a çok sadaka olur kudacı yolunda. Sadaka kapilet ölümden kayıtlarar. Sadaka balelerden kayıtlarar. Sadaka ömürde uzartlar. Sadaka rızkını genel kılar. Sadaka tilegen tilekli beret. Oho, bir hafta maşallah. Miratul kainat da hadis keletteşet. Abu Hurayra'dan İmam Harizmi keltiret. Harizmi. Ben ümmetim, ben Abu Kayyifatlısın, çıkartalı Müslümanlar yolum carık kılar. Başka hadiste, El-Nu'man bin Sabit Abu Hanifa cevatsalığa Allah'ın dinin cana beni sünnetin canlarındanır. Daha bir cilde her bir kılımda benim ümmetimden ataklılar çıkart, en ataklısı Abu Hanifa degen bu hadisler Mevlatül Ulul Durra Muhtar'da keltirilgen deşer.
Mevdatül ulu mende yok. Mir'atül kainatta gabilve durrul muhtar mende var. Mende kitap var. Menin ümmetinde bu hanif ısındı çıkar. Eki dalın ortasında kalı bar bulur. Allah kalan öz kolu menin özün dini beken beyt degen. Başka hadiste peygamberler beni mene sınır tanışıp ben Abu Hanife menin. Kim anı süyse beni süyüge murat kim karşısına akar çıktı. Abu Leh Samarkandiydi mukaddimasında ustaz bu hadisler var mı cevabı sakif bu çeşinin Abu Hanife nasımı tak uçunda yol keltirilingin bu hadislerinin Abu Hanife turalı sınırtına verirse çoğulu. Hadislerin var mı zallan? Hazreti Abu Hanife rapazından hadisler çok doğanlar. Birok Abu Hanife'nin özü sıfatı turası tarihinden sakif hadisleri var. İlim asmandagı çolkon cıldız bolsa dagı oşol ilimge Salman Farisi'nin tukumunan tuğandarından adamlar cetep de aytkan. İlim kançalı kıyım bolsa dagı, alış kıyım bolsa dagı oşoko Faris uldarından cetep de aytkan bu İmam Bukhari, İmam Abu Hanifa siyahtu alımdar. Oşonun özü güzüge kisaya, şifaya cetep tuğandar. Bırak iyi men altı men altı men hadislerin bardığın dayıf da vaysak, hiç korkma vaysak carayı veret tuğandar. Sebep degen de Abu Hanifa küçüde kalan adam emez. Bu adam gönlündeki yedir şu hadis için öyle bir sakit nürüşü olup kalan bolsa anda yemdeki için onu meşitlerle cazı olan bulu öyle. İmam Kerderi, İmam Palan, İmam Tukun, Abu Hanife boyunca emin de bilesin herhalde. 12-13 kitap var. Tolik Abu Hanife'nin ömrü boyunca. Hazreti Abu Hanife'nin ömrü boyunca 12-13 kitap var. Kebirleri 600-800 betten, kebirleri 500 betten şunday. Bu hadisler sakit hadisler emez. Bırak adamın suyusu adamın gözün kör, kulağın kör olup koyup deydi. Birini suyup kalsan, hanın betindeki kirin gözün cüva mı sütülü suyu veresin. Oşol suyaktı Hazreti Abu Hanife oğlan bizim suyuyuz. Abu Hanife cönünde gökle şaytırığına türtük. Şimdiden Abu Hanife suyu gönlü harcak durgan adam. Bırak söz çınından bozulmaydı. Ben Hanafi'yim. Ben Hanafi maskartı karmanamın. Eğer de Kırgızistan'da biriyle Hanafi olsa, memin yeki olsun gönü biri, memin de cürgen mümin tavganlar. Abu Hanife'nin ben en yakışı görüm. Oşun için Abu Hanife'nin sünnette balamın atın, oşun ustazlar maktarın koyuğum. Biri Abdullah, sebeplerinde çoğun ustazım Abu Abdillah, bir balam atı Tarih, sebeplerinde bir ustazım atı Tarih, bir balam atı Muaz, sebeplerinde başka bir ustazım atı Muaz koyuğum. Sen Abu Hanife Hammad'de ustazın atın koyuğum. Durup, oşun o karavastan ilimli burmuna yaldayız. Hazreti Abu Hanife baş üstüne. İmam oğuz. Ataktu Diyabant Mektebi başka mektepten en nesil ayırmalanan. İndiyada Diyabant degen medrese var. Bu medrese hangi lalıklar İndiyanı basıp olgan vakitte oşalara karşı götürülük İndiyalıklardı hangi lalıklardan kutkaru meselesi menen çıkkan alımlar nezdege medrese olup azır uçurda düştük Afrika'da, Angliya'da, bardık Avrupa'daki Müslüman ülkelerindeki medreselerin tertibi Diyabant tertibinde. Bizim ustalarımızdan Halid Diyubandi, Diyubandi'de sabah bergen ustazımız bolgon. Ben daha özüm oşol Diyubandilerin katlarına koşu ettikten sebep degende ustazlarını sabah aldım. Şerfelül Kayemen'in Nurul Manardı, Nurul Anvardı. Ben ustaz Halid dokuğam. Allah'a yarıkamı koyup gitti. Cana Barelli Mektevi Tuğralı kısa çaytıp getirsiniz bir cevap olsun. Cemaat İslamiye, Davat İslamiye, Cemaat Tuğralı. Cemaatler cönlü takır söylüyorum gelmeyin. Şeyh Muhammed Nazim Abdil Al-Kubrusi Al-Hakkani, Şeyh Ramazan Al-Buti, Şeyh Habib Ali-Cifri. Hakkani cönünde biraz değerlendirip gelişim gerek. Bir tane kitabı var iken bile, bana ömür ben toluk bilmiyorum. Alemi Ramazan Al-Buti, Muhammed Sa'id, Ramazan Al-Buti. Ramazan atası. Atı Muhammed Sa'id Kürt. Siryalı Kürt. Türkçe, Kürtçe, Arapça bilen. Çoğun alım, azı kuşu değil, çoğun alımlardın biri. Şafii Mezhab'da, Ahl-i Sünnet ve Cemaat'ın işin işte alımlardının biri. Türü azılığa çeyin, ulu adam, ulu insan. Bunun çok dönem kitapları var. Değerli kitapların 90% meyli var. Alemi Şeyh Habib Al-Cifri, bu Yemen'deki adam bulup, Cahşemin'den biraz çoğun olarak dayı masayı demenin cürü. Dünyada bir uçurda masayla yıkkanda, milyonda hukkandar içinde 6 davacı var dünyada. Bir uçurda milyondan aşık sözünü kulungan. Oşanın bir uçurda Habib Cifri, öte çoğun alımda aytılım bakan öte çoğun davacı katları belgülü tarikat yolundaki alımlardan Meliki Maskap'ta Habib degeniniz bu astagfirullah Meliki Maskap Maskav Şafii Habib degeni Yemenliklerde bu peygamber zada degen sözü. Eğer de bir Yemenlikli Habib de varsa bu peygamberin tukumu degen söz. Alem Saudi Antarktilinde Habib de varsa bu davacı degen söz.
Себеби Хабиб кыргызча которгондо сүйүктүү деген сөз, жакшы көргөндөр деген сөз. Бул киши биздин устазыбыз Шейх Тариптин жана жан досу, биздин Аяшата устазыбыз. Ушул шейхтер тааныймаларды. Устазга дуа кылып туруңуздар. Себеби өз убагында Аллах Таала Саид бин Жубейр, Хасан аль-Басри, Абдурахман бин Аш-Ас, Мухаммад бин Сириндерди, Хаджаж аркылуу сунасында, Ахмад бин Хамбал жана Саид Нурсилерди да ушундай акыбалда болушкан. Биздин устазга Аллах Таала жеңилчилик берип, ислам дине кызмат кылууна толук эркиндик берүүсүнө мүмкүнчүлүк берди. Жана бул Ханифан сабагында 1000 адамдын ичинде 40 муштахиддер кайсы сабак алган болсо, биздин устазды сабагына ошончо шакирттер келисин деп эмин амин. Чындыгында дуаңарга муктаж болгондар, дуага бардыгыбыз муктажбыз. Ошондуктан мусулмандар дайыма бири-бирине дуа кылып тургандыгы жакшы болот. Иншааллах мусулмандын күчү куралы дуада. Энеси менен кызы намаз окуса эркектерди, кызы энесине уюп окуса болобу же өзүнчө окушабы? Аялдар бири-бирине намаз уюп окуганы макрул. Аялдар жалгыз-жалгыз окуганы жакшы. Анан бирок энеси намаз билип, кызы билбей аткан болсо, үйрөтүш максатында кошуп окуса бир жөн, бирок аялдардын жамак болуп окуганы макрул нижеолатилла. Жакында кызыбыз 9 жашка толот, мектепке түштө барат, 5-ши маср намаздарын кандай кылат, сабак учуру болуп калат, үйгө келгенде казасын окуп калабы эми? Айла жок, айла жок маселе, бирок колунан келишинче аракет кылсын деп айтабыз. Эч убакыт айтпайбыз, окуп калтырып кийин казасын окуп айтпайбыз. Аракет кылсын, аракет кылсын, такыр болбосо казасын окусун деп айтабыз биз. Телевизор бар үйгө рахмат периштелер кирбейби, жок андай эмес. Телевизор бар үй, айнек бар үй дегенде эле кеп. Айнектен карасаң шайтан ойноп атса, карасаң күнөөкөр болсоң, телевизордо шайтанды көрсөң күнөөкөр болосуң. Телевизордон ап түшкөн тамга чыгып кеч кетин баш үйлөп атса, угуп маселе алсаң, анан терезеден карасаң бияктан келип пасаттамдар сүйлөп ошону карап маселе уккандай эле келип болот. Бычактай эле сөз. Бирөөнү бир сайсаң, өлөктүн курбандыгына кой сойсоң соо аласың деген кеп. Ошон үчүн телевизор менен айнек эч айырмасы жок. Жаап койсоң жаабылат, телевизорго дагы таштап койсоң жаабылат, ачып койсоң ачылат. Сурайын дегеним, бирок үйдө балдарың дагы терезеден экенин карай бергенде карабай деп айтасың го. Кели темир тортту тосуп коюп дагы түшүп кетпесин кошулуп ошол сыяктуу телевизорго дагы мындай чегара коюш керек болот. Карап туруп мени көрүп атат. Анан эшигин жап сыртынан кылтап спутникти коюп берип телевизорду коюп берип койбо. Каналдарды тең. Спорт боюнча, кабарларды, башка нерселерди коюп берип, анан жанагы жаман жумандар бар өчүр. Өчүр болбойт. Сурайын деген зекет тууралуу эгерде жеке ишмер өкмөт менен налог төлөсө зекетке өтөбү? Налог зекетке өтпөйт. Налог ошол мамлекет сени карап аткандыгы үчүн, сенин ишмердүүлүгүңө шарт түзүп берип жаткандыгы үчүн бериле турган маселе. Ал эми зекетке өтпөйт. Ал мал менен жер менен иштейт дагы бизнес соодагына толук маалымат берип койсоңуз. Эми толук маалымат таксыр зекетти аласыз. Толук маалымат өзүм деле толук маалымат билбейм анан. Ошо окуп окуп ошого жараша айтып жүрөбүз. Анан окуй берсең толук маалымат болот. Бирок кайсы бир конкреттүү сурооңуз болсо айтсаңыз, биз силерге дароо айтабыз, бирөө китептен карап айтып беребиз. Мейлиби? Эми ошо толук маалымат алабыз деп окуп атабыз биякта. Түшүндү? Ошо зекет келгенде окуйбуз. Дуа кылганда сабыр сурабак кыла дешет экен ушул кандай? Жок, сабыр сурайбыз. Сабырдуулук жакшы. Себептегенде сабырдуулук көп учурда керек болот. Момундун диндардыгынан кабар бергенде сабырдуулук Кудайдан сурайбыз. Алымдардын сөздөрүн ошолордон сурап алыш керек, түшүнбөсө. Айтса эле өзүн каалаганды түшүнүп кетип калбаш керек. Түшүнтүп уктум сизден. Ушуну ушун түшүнсөң туурабы деп эгерде шектенип калсаң барып бирөө сурап ал. Анан бир алымдын сөзүн башка бир молдо келип туруп ушинтип айтты деп сураганы туура эмес эгерде сен туура эмес түшүнбөй калсаң. Ошон үчүн кайсы устадан уккан болсоң ошону өзүн тактап сурап алып туруп андан кийин көңүлүңө жайылып турган. Анан бирөөнүн сөзүнө бирөө комментарий бербейт да анан мен сүйлөсөм. Анан менин сөзүм айтканы туурабы деп эшмектен сураса эшмек тактым анан мен өзүмөн сура. Ой кечирес мен билбей айтып алыппын деп айтып берем же мындай деп айтып берем. Ошол сыяктуу ар кимдикин өзүнө сураш. Ар ким өзүн ахлу макка адра ли шуабиха. Меккеликтер өздөрүнүн Мекке шаарынын булуң буртка көчөлөрүн түпүктөрүн башкалардан жакшыраак билет деген бар. Ар ким өзүнүн айткан маселесин кайсы китептен айткан, кандай максатта айткан ошону жакшы билет. Анан жанагы жазган бир тууганыбыздагы жанагы айткан китептерди мага көрсөтсө жакшы болот эле балким өзү менен байланышта бул тууганыбыз мага фейсбукта кат жазган Хаккали туурасында, бирок мен ага жооп бергенге аракет кылбадым, себеби Хаккалини билген адам ошонун атын билген адам өзүн деле тапканга кудурети жетет деп ойлодумчу. Чынмы ошондой да? Кээ бир адамдар суроо сурайт, суроосунан өзүнөн ошол суроонун жообун тапканга кудурети бар деп түшүнөсүн, анан ага жооп беришин кажети жок. Жөн эле мен менен сүйлөшкүсү келип атат, ыжы.
Менин фамилиям Үмөтәлиев. Менин мен кылышым керек болду. Өткөрүшөттүм. Мындан ары чоң атам урматса деп Үмөтәли койгонбуз. Ооба. Чыңды өтүп кетти. Балдарым атын атаңыздын атына коёмуз да мындан ары келиш керек. Тарых бүттү. Биз келечек кадам ташташ керек. Өткөн ишке өкүнбө. Саид Нурси ислам динине туура келеби, мусулман? Саид Нурси Бадиу заман, Саид Нурси бул да күрт болот. Күрт болоттагы Осман империясынын Ататүрк дегенди батыштагылар даярдап, келип ошо Ататүрк бизди Ленин дегиле түрктөргө. Анан ошо эки куур атканда ошого каршы чыгып, Ататүрк муну камап, орустарга өткөзүп, орустардын князьдар Сибирге камаган мужахид алым болгон. Түрмөдө отуруп шакирттерге сабак берген. Аалымда кеп жок туугандар. Болгону кээ бир Саид Нурсинин элчигендер ислам дини Саид Нурси аркылуу барат. Ислам дини эмне десе Саид Нурси кандай ушундай жок андай эмес. Саид Нурси аалымдарыбыздын бири баш үстүнө. Бирок ислам дини только Саид Нурси аркылуу гана түшүнүш керек дегендин өзү туура эмес болуп калат. Саид Нурси сакал кое алган эмес, себеби түрмөдө жаткан. Түрмөдө сакал койдурбайт экен орустар. Катын дагы кеч алган үйлөнгөн кечине. Анан мүшүктө өнүп калганда урусуга чейин колоктоп жүрө берген туура эмес. Себеп деген дагы киши түрмөдө кыздар жок экен үйлөнгөнгө. Ошентип үйлөнүп алып түшүнүш керек, ал аалым болгон. Жанкол Жалаби деген мындай китепти бир жумада жаттап койгон чоң аалым. Аны түшүнүш керек. Бирок аалым болсо аалым пайгамбарыбыздын гана сөзү бардыгы кабыл кылынат, калган аалымдардыкы кабыл кылынат жана кайтарылат. Демек аалымдардын бири катарында урмат кылган болсок бир жөн туугандар. Бирок элин сибени ошол башка сиздекиге жарабайт, только ошол аркылуу десек ал туура эмес болуп калат. Динди бир аалымга байланыш керек. Аалымдар динге байланыш керек. Өлгөн адам үчүн анын кошуналары 500'ден чогултуп, ошол өлгөн адам үчүн кан чыгарып койсо же интернетке берсе болобу? Интернетке берген жакшы. Анан кан чыгарып койгонда эле жакшы келгендерге тамак аш болсун деп, бирок ошол эмесе барып бар салп болуп кетпеш керек. Үйдөгү сой болсо да кошуналар 1000 $ чогултуп 4 жыл сойгон болсо кандай болуп калат? Ошо бит атты жок жерден чыгарып үйдөн союлбаш керек. Эптен союш керек, бияктан союш керек. Жок, бөрүктөн шыйрак чыгарып алган туугандар. Үйдө ботко кушса гана бир тайга салып берсең ботко кушса тоя берет. Шарт эмес карчага же сежилик жеш. Болбойт андай кылганга болбойт. Интернетке беребиз да, анан адап болуп кал, анан бир кыйналып кал, таппай кал. Жок, колуңан келсе берсе кошулуп давай давай сабрализм деген болбойт. Өзүң колуңан келе бере, башка бирөөнү кыйнаба. Түшүнүктүү, ушундай болуш керек. Жок жерден бөйрөк шырак чыгарып, жаңы шарият чыгармагыла. Анын кереги жок, шариятыбыз бар биздики. Колуңан келсе тамак киргиз, чорба бышсаң бир чөмүштү көрөрөк кой, ошо кийгизбесе намдан салаттагы бир жибигенден ал жебарат курсагы тоет ошого. Картошка куурсаң эти жок, ошонун жарымын салып киргиз, жебарат курсагы тоет ошого. А? Анан аш көп болсо каада көп болуп чыгарган жакшы эмес. Шарият боюнча өлгөндөн кийин пейшембиге 52 күндүк жылдык жана ак кийди деген нерселер барбы? Жок. Мен бир кызга үйлөнөм деп энеме ал кыз жөнүндө айтса, мен эми жок, сен ал кызды үйлөнбөйсүң, эрге тийип чыгыптыр деп болбой койду. Мен эмне кылышым керек? Кыз уже мага почти макулдугун берген. Сен Маулана Жалалетдин Руми дегендин Маснави деген тасавуф боюнча көрүккөн бир китеби бар. Менде 6 томдук шарты бар. Ошондо бирөө үйлөнө турган болуп, кимден сурасам десе, бирөө айтыптыр, сен Паландай деген жерге барсаң, ошол жерде Түкүндөй деген бир аалым бар, бирок анын кебектеси демиштей дептир. Кийингени бир акайындай эле бирнекелерди кийип алат. Жең узун кыска бирнеке. Анан чыгып ат кылып минип алып, ташпадар менен кошулуп ойноп жүрө берет. Анан сен аны көрүп алып, бул акмак экен деп кетип кошундан сура, ошо билет, сага жооп берет деп. Анан ошол жерге барса жанагы аалым чыгып аткылып чү деп үн жүрөт эмес, жаш балдарга кошулуп алыптыр. Кийгендер дагы бир апандыдай, ушундан сурайынбы деп анан кийин анан мен сурап коеюн деп сураптыр. Таксырым, үйлөнөйүн деп айттым, осуят бер десе айтыптыр. Үйлөнсөң аялдар үч түрдүү дептир. Сага өзүн толук бере турган аял бар, сага өзүнүн жарымын бере турган аял бар, анан сага өзүн таптакыр бербей турган аял бар. Тезирээк айт, болбосо матым качып кетип калат деп асын мүтүмүтүп анан тоба тоба тоба, өзү жыга жатпыз, ал эмнеге ташынышы? Токто, айтып берем, түшүнбөдүм кандай. Мен үйлөнсөм мага өзүн толук бере турган аял болсо, үйлөнсөм мага жарым. Сен мурда элге тийбеген, мурда ушундай эч кимди көрбөгөн, энес өтпөгөн кыз болуп үйлөнсөң, анын махабаты сага толук бойдон берилип, толук бойдон сеники болот. Эгерде сен бир эрге тийгенди бирөөнү көргөндө алган болсоң, ал жарымы муну ойлойт, кап ошол болгондо мындай кылат эле.
Övüp atıp kişi de bir yere öpmeye koysun, bir göv ötele. O şerifte oturup, canımı tiyakta, canımı biyakta deydi. Eğer de başka bir önü balası benden alınan bolsan, al balasına verilip gidip dağı, sen hep de öyle senin tiyinini alıp, tiyinini kursağın, toyu ışık hareket olup, sana taptakır özüm belveydi. Deydi. Anan ayıp, ey, senin süylüğünün oğuzundan oylar altında tökülüp duraktıken, bu cürüşün efendim ne bu? Şunu acı öpüyorum. Giygenin bir dervişin giyimi. Çapanın kara. Cıgaçtan atkılı vardır da. Onu benim birinci klaslarına bana atkılı var. Ey dedi. Men üçün tüpesem, beni müfti kılavuz, kazı kılavuz deyip kıynaş dedi. Anam ben üçün tüp cin doğru getirdi ayısın deyip baldara koş akim mi aldı? Olsa beni çöngülüp koyat bu açı. Sen onu daha bilmeysin. Dev anam ketittir da. Emi bu koluna gelse, sana poçtayım akıldığını verse de lan. Sen o şol murdağı göğe tiyvegen nalı ver. Anan emi süyüp kalıp takır bulmayıp de cüreğin bulmayıp tıkıldak saatte yorup çıkıldak şundayla kıcalat olmazsan ailece yok. Anda dur cüreğin. Emi bul degen söz murda durmuş ka çıkkan derge tiyvegen alsın degen söz ömez bu anda. Bırak koluna da şunda. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem muvağında Cabir ibn Abdillah üylendi. Anan peygamberimiz burada turmuş çıkkan mı çıkkan ne istedir sorağında burada turmuş görgün degende kap dedi. Turmuş görgün kızı üylenmeysin be. Al seni erkele etsin, senin erkele etsin. Ökünün cırgıp yaşay veresin. Degende anı mendele billetelerim koy. Bırak ataman bunca karındaşlarım cetim kaldı. Apam ölüp kaldı. O şun karındaşlarıma apa ol oturgan, ece ol oturgan, ene ol oturgan. Bana apa dağı, ayal dağı. Yardımcı dağı ol oturgan ayalığa üylendim degende peygamberimiz tuğra kılsın dedi. Gel şunlar ya kol kuşa ölçüsün ama baştayım akıldığım verirse karam gör. Öz bir tuğandık, tuğandıktı üz beş kere ko İslam dininde. Tiriçilik biznesinde men ağama cerdan verip öz akımdı alçımın bırak al yetişmeye yatat. Tuğandık mamelen üz beşten bölüp biznes açıp bölünsün kanday olacak şey olur. Sen biznesi böyle alıp mesela tuğancılık uzun degen sözü mü tuğan taksırlar? Sen biznesin çok uzun basan ile tuğancılık anda barın, anda yemez. Kayar uçur, cakşı olur. Her gün özünün biznesi olsa onun toy topurda başka ölüm cüttüğünde tuğan bir camanlıkta bir cakşılıkta bilinek degen söz var. Sen katlaşı veresin. Biznesini böyle ver, kayara cakşı olur. Ova. Ağan karşı olup yatkan bolsa ona bırak azır karşı olsa ertten kızılçı olup gelsin olup düşman olup yatıp kalır. Onun için başında bölünü olgancak. Sebep degen ağam kınarı batar, başka bir tuğanın ortasında adilettirik bol boya kalgan uçurdu. Eğer de yok, tak tak kolot de sanda çok işte vergen cakşı olur. Keçinde cünüp bolgonda ertesi kusul alan bürok töşökü akmanın bilveye kalıptırımın iki günden kıyım bildim. Suro, suyuktuk töşökü sinip etse kanday olur, cana şeşeti söz cuş. Şeşeliğine oranı alıp namaz okusun cuşun gerek olur. Ayım şeşeklik namaz okumayasın bu. Çay namazın taza oluşu. Keşeklik o şimdi canağı cünüp olup kal, uruptuğun tövülüp kalan olsun, tövülüp çatıver şeşeklik oldu. Kutay ver, kirk olma söyle. Anam bol öğretken de kapkara olup, akkara kaydanıp kalan çemez taza oluşu. Açamın çiçin o tıkla streçlik olmuyor da adamı yoklarsın. Karşın bay. Taza oluşu gerek içine. Közümde kal var, kedi öyküt, vıraştırı kaysa, maldırsan bol ötteyip, öykü sağdır. Saudiya'yı vaktulu yaşayanına barsa, cıl sayın kayara getirip durar deyip, neyizeli Saudiya'nın atıldığını alan abdan kıyım çok için, Saudiya'da atıldık belveydi. Bir tane şeyh Vasiyul Abbas degen haramda sabah bir indiyalı şeyh var, ben ondan Fatkul Bari'yi okuyam haramda. O şok kişi doktor, nauk bol, alın bol onun için bin bazını vağında bin bazı giriş üstümüne belirgen, andan başkalığandı bilmiyorum ben. Arap emiratlarında barıp işlerine bir köçeyin, vizadan kıyınçılık bolot diyecek, başka mavirlik karaganda, ben emirat, ben Saudiya ne bileyim, bir bilgelerime daha kıyıp olup kettesten çıkıp kaldı. Emiratlı bilmiyorum. Masığa suyuk nacaz değilse, sığır cuş gerek bir de sıkpaya ile su menen sürtüksesi bol oğu. Bu giyinlik sağlıkta gelir. Sura azık kuçurda ceke men marşruttu kunağa düşe aldı kınanan sebebi kızların açık yiyengenlerin cata cana hatırlarından aytayın degenim şahvatka karşı medisine cattan darisse kanday bulur. Yok. İçme. Oruzu tut. Oruzu tut. İçsen ol ziyan. Bir yerine payla başka bir yerine ziyan. Eş an içme darını. Şahvatı getire turgandan içme iş gerekti olandan. Oruzu tut. Bu olsun katından karız alıp karızdan kutlarsın katıncan kakılat.
Esselamu aleyküm sürüm tümün dövüşü ilimdü adamlar, alımlar Allah'ın nuru mene karayıp dişek yemi takı adamlar da oşol daraca gecesi adamdın oyun bile Allah'a var. Adamın oyun bir iş kıyım bir pahem parasat degen söz var. Pahem degen Arapça fahem degenden, parasat degen farasat degenden. İman nuru mene karap adamlar oşol emnen öyle vatat, pikir kıl vatat der bağımdaydı. Hani bilip koyulduysa ve ayıp ayıp bilgen de yok. Bırak Kudayt adam cengil kılıp, oşonun gökürüğünde, cürüğünde emniyesi var, emniyeye kıcalat bol vatat der, oşonda bir pahamdı, parasattı, farasattı Kudayt adam veredi. Cuma günü erte dayar da alıp, cakşı manayı menen, cakşı oylar menen baştaş gerek, anan gusul alış gerek mi? Gusul buzlu basa deli, ova. Gusulun buzlu basa deli, oşol cuğun kandını sünnet bulup cuma namazda. Bırak en cakşısı, oşol canındaki nikeliği olgan bir öğünü gusul aldıra turgan kılıp, anan gusul alın anda biter cakşı olur. O, anan anda en çok bolsa da cennet kusul alıverirsin. Şunday. Bir giyim can alsa yerden yere cırtılıp kalsın de koyup ko. Elbette cakşı at menin aytılat bir ok tuğra uşu. Yerden öyle cırtılıp kalsın degen sözdü. Bilmiyorum anı men. Canın dek bolsun giyimin. Haa, canın dek bolsun giyimin mut bolsun degen sözdü manisi bunda aytılgan. Al giyimin cırtılıp kalsın degen söz emez. Al degen söz. Sen uşunda cakşı adamsın sana tiye turgan göz uşu giyimine tiyip ke sana göz tiyivesin. Ömürün uzun bolsun degen söz bulur. Söz kura şunu iş gerek. Giyimin mut bolsun da sökten cırtılıp kanda niye giyim alır? Yerden öyle kütüp durup almaz mı onda? Kanda yemez, kanda yemez. Canın bek bolsun, giyimin mut bolsun degen söz. Sana göre durgan balerlerin bari giyimine gelsin. Sana tiye durgan göz giyimine değilsin. Sana tiye desin canın bek bolsun. Giyimin daha bek bolsun degen söz. Tahaccüd namazı tündemez kuptan bitirden kiyin adat kılıvasa durus bu. Özü okuvan olsan da öyle durus tahaccüd namazı. Bir okuvasa nur üstüne nur bulur. Sebep dediğinde tahaccüd namazı sana mustahap, sana parz emez. Demek kuptan den okuyuveresin. Tahaccüd namazının vakı kuptan namazdan giyin bakmıştıkça en karalıktın bardığı. Bir en cakşı vakı tündüğünüz akırk üçten bir bölügü. Andan daha cakşı tündüğünüz akırk kalıptan bir bölügü. Oşunda dualar şeksiz kalın olur. Cemaat bile namaz okuyanlar niyet kılıp, bırak imamına uyudum deyip ayıtmaya kalsın hiç neyse bol boy bu. Oşa talpanda eşten çıkka imamına cesip kalayın deyip şimdi gel atasını terdir. Oşanın özü imamına uyudum deyip gel atkan bulur. Şünüktü mü tuğandan? Oşaktan baştan kalıptır deyip şaşıp gelesin patinden biri bir yakta biri bir yakta kalan. Oşa özü sana geçti. Şunday. Kolumuzda okup çıkan kitabınızı Kırgızçaya kotorup bastırıp çıkarma mümkünçülüğünüz var mı? Müşkattı Kırgızçaya kotoruş, kotorup attım öyle bir vakta. Anam birok, o vaktim azırak olup kaldı, birok muhtasarda kotorup yazıp atam inşallah. Sebebi hadisti kotorup olduğunda korkunuşlu meselesi var ki, gevir adamlar o kotorup onu okuyup dağın, o şu amal olup baştaydı ki. Anam tuğra emes amal, o şunun kuru hadis kotorup baş gerek yedim dağın, fıkıh kotorulmuş gerek de, o şunun tuğra kurup atam. Sebe Kur'an Karim'de kotorduk öyle bir betin cüvağında Kur'an'da mesele ayet. Şunday, yedi bana takap o cerağa takap. Taksı Kur'an'da mınday deyit. Tuğba kılayın. Aşağım için ben kotorum gibi bir adam. Tuğanlarına barışsam ayar kişiler bekümen öyüp uçuraşa düşünüp tuğra bu. Eğer de tuğanın apağın bolsa, bir tuğan ecen karımdaşın, ce ayarın bolsa, ce kızın bolsa, vurup kalganları olsa bol boyut. Cengin tap takır bol boyut. Takdır menen beş Tağdır menen 5 5'ineye yazılgan deyip aytışat köptür. Tağdır menen 5'ine mandayt. Jönünde aytıp beres bayırmaçlıktar jönünde. Tağdır menen 5'ineye yazılgan deyip birle mani. Tağdır degen kırgızça kotorulup onu mandayına yazılgan 5'ineye yazılgan degen ele söz bulut. Tağdır boyunca bir vakta süylögönbüz. Anan dağı süylöp turgan vakit keler. Dildan adamga fayda keltire alabı. Misalı meni jindir alıp geldi. Allah'tan kutluş hareketi kılış gerek o var. Cinden menen jüre öresin mi? Ol boy. Kutluş cin okus, taza jürüş gerek, takva jürüş gerek. Cinlerden kutluş gerek. Cin ap kelgen bolsa kayra cin çıkarıp da ketip kalaverişi mümkün. Eger de Müslüman emes cin bolgan bolsa şu. Cinden de Müslüman Müslüman emes bolat. Müslüman cinde bir siyakta öyle Müslüman sabaha gerek başka kılat. Abu Leys Samarkandi'nin sabahına cinler daha katışıyor. Anan İbrahim Ali Şeyh degen Saudiyanın ilgeri kötüken müftiyi var ile gözü kör kişi. Hazır kısı Abdülaziz Ali Şeyh, andan murukusu Abdülaziz Binbaz, andan murdağısı İbrahim Ali Şeyh. Oşanın savağına cinder katışırken. Anan cinder arızdan tuttu kağız yaz bir neke kılıp. Ustaz, çaldara kaytıp koyunuz. Çaldar kaltanlar gelip tayak ırgıtır oturup olarak tayak başı uzga çöp. Şoka tayakların canına koysun deyip arızdan kanda şey kaytıkan iken tayağına canına akırın koyulur deyip. Belki bizde daha cinder katışı batkandır. Кийин биздин жанагы Дюбантта сабак берген Халид Аюбе деген устазыбыз
Дюйбантты ким көргөндөр бар, Индияга баргандар билет, эки кабат бол главный корпусу. Башында мындай бир мунарага окшогон жери бар, ошол жерде да сабак болот, ал жерде свет жок. Ошол жерде биздин устазыбыз Халид Айюи сабак бергенде менин сабагыма жиндер дагы келет эле деп өз кулагым, ушул кулагым менен угуп, ушул кулагым күнөө көрүп калганына. Меккеде айтып берген Саулиятиянжанын үйүндө мен сабак берет элем, ошол жерде 3 сабак берип, 20 кага келген, ошол жерде менин сабагыма жиндер дагы катышат, ошол жерде свет жок дейт. Жанагы Дюйбандия деген китеп бар чоң, Дюйбанд медресеси тарыхы жөнүндө ошону жазган, анан Аль-Мужаз деген китеп жазган Ас-Ади деген аалым ошол биздин устазыбыздын бир партада чоң окуган группалашы болот. Эки китептин менде бар. Ошол чоң китепти Дюйбандия деген китепти устаздан кисерге копия кылгам, Аль-Мужаз деген китеп белгилүү Мисирде Дарыссаламда басманкада басылынган. Демек таза жүрүп намаз окуп иншаалла эме кылсаңыз бардыгы кетет. Айша разияллаху анхудан пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям 3 рекет витр намазында 2-чи рекетте аттахиятыда отурган эмес, 3-чү рекеттин аягында аттахиятын окуп андан кийин салам берген. Малик ан-Насай аль-Байхаки. Экинчи, Ибн Омардын сөздөрүнө риваят этилгенде бир жолу бир адам пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдан витр намаз жөнүндө сурады. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам мындай деп жооп берди: "Түпкү намаз алгач 2 ракат, андан дагы 2 ракат окулуп кете берет. Эгерде кимдир бирөө таң атып кетүүсүнөн корксо, 1 ракат окусун. Бул окулган жалпы намаздын ракаттарын так кылат" деди. Эки ракетти кандай түшүнөбүз деген аракеттен кийин таслим болот деп айткан Бухари Муслим. Суроо: эмне үчүн биз витир намазын башкача окуйбуз? Пайгамбардын сүннөтүндө эмес, пайгамбарыбыз витир намазына шам намазына окшош калбасын деп тыйган экен го. Биздин окуган витир намазы шам намазына окшош эмес, жазакаллах хайран. Окшош эмес себеп дегенде биз 3-чү ракетте дагы зам суроо кошобуз. Бүтүргөндөн кийин айырга дагы эмне дуа кунутту окуйбуз. Экинчиден бул хадистердин бардыгы чогултуп алып келип бир жерге коюп, анан эрежелерге салып чыгарганда жыйынтык биздики туура болуп чыгат. Ал өзүнчө бир 2 сааттык лекцияга муктаж, анан мен дагы жок дегенде бир 2 жума даярданышым керек. Бул боюнча Абдулгани Набулсинин витир намазы жөнүндө атайын бир китеби бар туугандар. Бул маселе айтылып, кол жууп, колду каарчып бүтүрүп койгон маселе, бирок бизге жетпей аткан маселе. Биз жанагы ушул сабакты ачканыбызда ошол максаттан иншаалла мишкаттан окуп келип туруп, ошол витир жөнүндө хадистерге жеткен убакытта бул хадис бар туура. Аны эмне үчүн, аны кантип түшүнөбүз? Эмне ошону түшүнөбүз? Жыйынтыгында кандай келип кал деп ошолорго келет. Ошондон азыр буга жооп бериштин кажети жок, бирок бул менде сакталып турсун, иншаалла бар да өз убагында келет. Эгерде тагдырга жазылган болсо, өзү жазган болсо, эмне үчүн күнөө жасадың деп жазалайт, же сооп кылдың деп сооп берет. Буга мен 100 жыл айттым ушул жерде. Анан дагы катышып турса, анан кийинкилерде айтабыз. Биздин намазканада бир таксир имамдык өтөй берет, өзү туура эмес окуп, кыраатын ырчыга окшоштуруп окуйт, тамгаларды ордунан чыкпайт, намазыбыз кандай болот, айтсак болобу, айткыла. Эгерде баарынын ардыгы окшош болсо эч терге эмес. Анан сиздики түзүгүрөөк болсо анда боло берет. Эшегине жаса түшагы деген сөз бар. Сиз андан түзүгүрөөк окусаңыз айтышыңыз керек болот. Эгерде сиз деле ошондой болсоңуз анда айтпай эле коюңуз, окуй бересиз. Айтпай эле кой деген намазды туура эмес деп айтпа, бирок үйрөнүп алып чогуу деп туруп, бир молдекеден үйрөнүп алгыла барып. Бир жумасында бир жылда сабак алсаңар, бир айда 4 сабак болот, 10 айда 40 сабак болот, о аллана болуп кетесиңер. Кайынэнем 70 жашта намаз үзбөй окуйт. Кудайга жалынганда айланайын кудайым, садага кетейин, алдыңа кетейин кудайым деп жалынам. Ушул туурабы деп сурай келчи деп сурай келчи деп аманат кылды эле сизге Алла. Болот. Айланайын кудай, садага кетейин кудайым деген Аллах Таалам кудайым сенин ыраазылыгың үчүн өлүп кетсем макулмун. Жаным сага курган деген сөз болот. Беттеги кызылды сыксам кан чыгып токтогуча күттүм, анан дарат алдым. Намаздан кийин карасам ошол жерден суу чыгып калыптыр, тунук же сары даратты бузабы. Намаздан кийин карасам чыгып калган экен, анан сен намаздан кийин чыгыптыр деп түшүнөсүң. Ооба, намаз окуп алып чыгып калган болсо да бузулат эле. Сен намаздан кийин көрдүм деген азыр чыгыптыр деп түшүнгөнүң. Ассаламу алейкум, жакында келинчегим төрөйт, дуа кылып коесуз, Аллах ыраазы болсун. Мешитке балагатка жетпеген баланы алып келип жанына отургузуп алса бош болгондой болуп калбайбы? Арткы тарапка тургузуш керекпи? Сапка киргизгенде жаш балдар туруп калса, өзү негизи биринчи сапка эркектер туруш керек, эркектер тургандан дагы имамга жарактуу адамдар туруш керек. Себеп дегенде имамдын таараты бузулуп дагы бир бале болуп же өлүп бирнеке болуп кала турган болсо ордуна келип калганга. Анан жаш балдар, анан аялдар, ортосунда кунасалар, эки жыныс барлар, андан кийин аялдар, анан кыздар туруш керек болот. Бирок ошого карабастан имамдын аркасында имамга жарай турган бир эки адам туруп туруп, анан кийин жаш балдар турган болсо эчтеке болбойт. Эчтеке болбойт, ал жер бош болуп калбайт.
Esselamu aleyküm Allah'ın adından her bir tamgasında Allah da aytıp turat ko. Allah'ın adının her bir tamgasında Allah da aytıp turat ko. Şunu ki nelerin aytı beriniz ki. Taksırım oşan inşallah siz özünüz bilet kesmenden soru atas. Giyin sağoluz kogucarda olgundu. Oşo Şam'ın adanına çeyin gelip aytıp tursanız yakışı olurdu. Ursak verelim ben. Bayan bol olutmayalım. Ушундай бар ошону айтып бериңиздер, элдер ошо жакшылыкты каалап атат. Ошон үчүн сиз да айтып берсеңиз жакшы болот иншаалла. Угабыз азанга чейин. Мен 17 жаштамын, бокс менен машыгам. Сиз өткөн сабакта айттыңыз эле, бокс болбойт деп. Ооба, бокс болбойт, шарият эгерде кесип кылып алса, бирок өзүн өзү коргоону коло. Себеп дегенде бир убакта ошол боксту колдонуп бетке ура турган ушу да келип калат. Бет курган болбойт, бирок кээ бирөөнү бет куруш эмес, башталганга туура келет. Эгерде биздин мамлекет сат чыкынчылык кылып аткан болсо, ошондо керек этет деп үйрөнүп коюш керек. Анан ошону кесип кылып алам деп үйрөнсө болбойт, арам болот. Бирок мен оюм түз да, бирөөгө жамандык тийгиз үчүн эмес. Сен азыр оюң түз, бирок кийин күч болуп мындай мындай болгондо оюң бузулуп шинтип-шинтип басып каласың да. Кулактарың мындай болуп басканда кышайып. Шайтан жаман басып алат. Ушул спорттук түрү менен мен ийгиликтерди багынткым келет. Ийгиликтерди багынтпа, жөн эле ошо сен ошо үйрөнгөндө жүрөн, анан кийин ошону таштап кой, болду. Кыргыздар боксчу жашап келген экен. Андан көрө көк бөрөгө катыш. Көк бөрөгө бар. О, эски аэропорт тарапка, жаңы аэропорт. Жумушубузда намазкана бар, намазканада азан айтып окуйбуз. Кээбир туугандар намаз убагында азан айтпай эле окуй бергиле дейт. Ошондой эле үйдө да азан чакырбайт. Мечитте азан айтылат, ошол жетиштүү дейт. Бул кандай болот? Жок, канчалык көп айтылышынчолук жакшы болот. Бирок азан айтканда айтпагыла деп тыюу салып отурган болсо серьёзнан да айтпай эле койсоңор болот. Бирок айтканда мүмкүнчүлүк болсо айта берсин. Бир жерде бир мечит бар, бул көчөдө бир мечит бар, бардыгын айта берсин. Жакшылыктын көп болгону жакшы. Кутубуситтан окуп, бирок устазы жаза бербей сабак бере албай, бере берет. Сабакты берсе, сабакты алган болсо, ошону сабак бергенге жарай берет деген сөз. Ижаза качан берилет? Китепти окубай туруп, сен окуганга даяр экенсиң деп, анан ижаза уруксат берсе ушундо сабак ансы бере албайт. А бирок устаз ижаза деп саң уруксат бердим деп айтпаса деле, бирок күтүбүздөн сабак берген болсо, сабак бергендин өзү мен сага сабак бердим, башкага жеткире бер деген сөз болот. Ал кагазга жазып берген ижазадан сабактын өзүн берген алда канча күчтүүрөк болот. Күтүбүздөн сабак бересизби? Сабак берем, бирок аны ким алат? Бухаридан сабак алган, Бухаридан доктор Саид Мухаммад, доктор Мухаммад Саид Бухаридан сабак алган, Шейх Тарих Сардарайдан сабак алган, Васиулла Аббастан сабак алган, биринен өзү шарт берген, биринен Фатхул Бари, бирин Улатул Кари. Андан сырткары Муслимден доктор Саиддан сабак алган, Аль-Минхажин Нававиден Шаркебеден, Тирмизиден Мубарак Фуридин Тухфатул Ахвази деген китебинен шарт алган, албетте бардык эмес, бирок көпчүлүк жерин. Абу Дауддан сабак алган Муфрат Адабы Муфрат менен Йемендик шейхибизден бул жанагы Икра деген каналдан чыгып сабак берет. Андан сырткары Ибн Мажада сабак алган эмеспин, бирок андан ижазатым бар. Кызы Салима 1.5 жашта 2 күндөн операция болгон жатат, сизден жана жамааттан дуба сурайм. Жума күндөрү саптардын аралары өтө алыс болуп калат, мисалы эшикте окулат дейт. Саптардын аралы өтө алыс болуп туруп, такыр бирип эч жерде бир бирине кошулбай туруп, машина өтүп кете турган болуп, ошол сап мечиттин сыртында болсо болбойт, бирок мечиттин ичинде болсо бир сап бери, бир сап тиякта болсо жарай берет. Мечиттин ичи өкүн бир да бардыгычы. Бирок мечиттин сыртында болуп туруп, ошакта бир машина өтүп кете турган аралы калып калса, анда бул убакта сап жабышпай калат. Жок дегенде бир жери жабышып келип туруш керек, бир сап болсо дагы. Ассаламу алейкум, эртен сабак болуп айымдарга 11:00. Ооба, бирок мен 11:00 базар күнү мени суракка чакырган 11:00. Акыркы сурак деп мен айттым 10:00 барайын, 11:00 чейин сабакка келип калайын деп айттым. Бирок 2 жумадан бери сабакка бара албай атам, барганда себептер менен эртең барганга ниет кылып атам иншаалла. Адеп башатында бир таанышыбыз бар, дааватка каршы сиз буга кандай карайсыз? Агымдар, жамааттар, устаздар, шейхтер жөнүндө суроолор болгойт таксырым. Бул жер андай сөздөрдөн жогорураак тура турган жер. Бул жерде пайгамбардын сөзү айтылат, бул жерде Аллахтын сөзү айтылат. Анан эшмет ташматтар сөз өтпөйт бул жерде. Аялдын намазда туруп кайта кайра эле выделение келе берсе эмне кылат? Выделение деген сөзү аялдардын аврат жеринен ошол жанагыдай оору себеп, башка себеп, суюктуу деген себептүү суюктук келе берет.
Эгер де ошол нерсе бир намаз убагы бүткөнгө чейин тым баягы бере турган болсо, анда заарасы дайыма тамчылай берген, дайыма мурдунан канай берген сыяктуу үзүрлүү болуп калат дагы. Ар намаз убагына жаны даарат алып, ошол бойдон намаз окуй берет. Ошол нерсе бул адамдын, бул аялдын даарата сындыруучу болуп эсептелбейт. Бирок ар намазга жаны даарат алат. Хитба тууралуу айтып бересизби? Хитба, хутба деген бар. Хутба деген жумада чыгып алып сүйлөгөн хутба, ал эми хитба дегени жана кызга кудалап барып сүйлөгөндөгү хитба. Хитбага кимдер барыш керек? Хитба деген туугандар, хитба деген бул кимдер барыш керек? Ошо кимдин сөзүн уга турган болсо бара берет. Бирөөнүн кызына барып сөйгө салганы барганда, ошол адамга кадыр барып авторитетти бирөө барса, ана макул деп турган болсо барат. Анан көчөдөн өткөн давай барыла десең болбойт анткен. Ошо барып, марттуу сөздөрдү сүйлөп айта тургандар барат. Хитбада кыз менен жолугуш керекпи? Эки жолук же жолукпай, жок, бир жолугушкан сүннөт болот. Ушлакырт экөөгө алып кышым өтөт. Мен жамаат намазга кечигип калдым, мечитке кирсем, менде болуп кечиккен 3-4 адам бар экен, мен алардан парз намаз жамаат болуп окуйбу десем, жок, ар бир адам өзүнчө окуган жакшы деп коюшту, эмне үчүн жамаат окуса болбойт, биз атайылар кечиккенибиз жок да, жамааттан кийин жамаат окулбайт деген эмненин негизинде айтылып жүрөт, далили менен түшүндүрүп берсеңизчи. Бул боюнча дагы атайын бир баян айтып бериш керек болот, жазып келип, жамааттан кийин жамаат окулат, бул жөнүндө айтканбыз туугандар. Бирок атайын жамааттан кечип калып башка жамаат кылам деген адамдар болсо, же андай эмес, бирок ниет түзүп эле келип туруп, бирок экинчи жамаат биринчи жамааттын ордуна имам ушул жерге михрабка туруп, анан буга дагы азан айтылып, буга дагы коомат айтылып калса экинчи жамаат болбойт. Бирок кечип калып калып сыртта же этекте өздөрүнчө коомат айтпай эле жамаат окуганы бул сүннөт болот. Экиден окуса болот. А? Эки, үчтөн айырмасы жок, канчадан келсе дагы. Бул мечиттерде ушуга окшогон, анан жана намазканаларда айырмасы жок, кете берет. Ошо такрар жамаат деген бизге көп жайылып кетти, анын устаздар туурунан айткан болуш керек, анан жанагыдай биз кыргыз ушундайбыз, ким тешсе чоңоюп эшик кылып кирип алабыз нарака. Кичине эле кетишеди, ушундай эле иш болгон болду. Мен биздин жумушка эки бала кымбат баадар кийимдерди алып келишет, аны уурдап алабы же кандай билбейбиз, биздин оюбузда уурдаган кийимдер. Шектен сен сатып алба деп ойлойт. Ошол анын келген кийимди сатып алып кийсек болобу? Шектенип алсаң болбойт тууганым. Да ма юрибука ила ма ла юрибук. Шектүү нерседен шексиз нерсеге кач. Жүрөгүндө фатва сура дейт. Жүз муфти сага фатва берип болот десе дагы жүрөгү тартпай турган болсо, кой садагаң кетейин кой де. Кытай деле дийими жакшы де. Жүрүштү итке берсе болбойт дешет. Ысырап деген сөз туугандар. Анан бирок ашып калган тамактарды берсем, ит деле башка деле жей берет аны. Пайгамбар айткан экен дейт, балким айткандыр, себеп деген эмне үчүн күрүч берди. Бирок пайгамбар айткан күндө дагы ошону жанагындай адамдар жей турган күрүч деген сөз. Бирок жегенден ашкан башка болгон жана кырмычык болуп калгандарды албетте берсе жарай берет. Видеого сүрөткө түшүп, аны үйдө сырт калып чыкпай сактаса болобу? Жооп бериңизчи. Деп видеого сүрөткө түшкөн түшпөй эле койгон жакшы, эми түшүп калсаң жүрөгүң такыр токтой берсе түшсөң бир жөн, бирок түшпөгөнү жакшы. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين. Кудай таалам бардыгыбыздын тилеген тилектерибизди берсин. Окуган намаздарыбызды кабыл кылсын. Кудай таалам чыдап, сабырдуулук менен улуп бергениңер үчүн Кудай таалам силерге дагы ошол өзүнүн фирдаус жендетин насип кылган болсун. Кудай таалам ушул жерге тыйынын коротуп, вактысын коротуп келгендер бар. Кудай таалам ар бир кылган Кудай жолунда кетирген садакаңа деселентип берген болсун. Ошонун себебинен баарыңар өмүрүңөрдү узун кылсын, рыскыңар алладан кең кылсын. Кудай таалам капилет оорудан, жамандан сактасын. Кудай таалам дарастар менен сүйлөшкөндөн, ошолордун жүзүн уккандан, ошолорго Кудай таалам күңгөр кылгандан сактаган болсун. Кудай ыктыярын ажыратпасын. Кудай таалам бакыт берсин. Оорударга шифа берсин. Кудай таалам илимибизге илим кошкон болсун. Ушул жерге келип, ушул жерге намаз окуп, эме сабак алып атып, ушунча убакыттарды өткөрдүк. Кудай таалам ушул жердин имамына, бул жердеги таксырларга, кызмат кылгандарга, мечитте отургандардын баардыгына Аллах ыраазы болсун. Билал таксырыбыз, Бухари экебиз, сопулар, муазиндер, ушулардын баардыгын Кудай таалам тилеген тилектерин берсин. Эч убакта Кудай таалам булардын дубаларын кабыл кылбай койбосун, дубаларын кабыл кылсын. Улдарына, кыздарына кызмат көрсөтсүн.
Кудай таалам ошол илимге келип аракет кылып окуп атабыз, колдон келишинче Кудай таалам илимибизге береке берген болсун. Ушул жерде көптөгөн аалымдарыбыз отурат, ушул жерде көптөгөн каарындарыбыз отурат. Кудай таалам ошолорду дагы мындай биздин катарыбыз болсо ошону туурулап чыныкп бастан бирибизге бирибиз бир тууган болгонду Кудай таалам насип кылган болсун. Ушул жерде алыстан жакындан келген бир туугандарыбыз отурат. Кудай таалам ошолордун баардыгын тилеген тилектерин берсин, эч убакта кем кылбасын. Кудайым элибизге ыйман берген болсун, Кудайым элибизге тынчтык берсин, Кудайым элибизге келе турган согуштарды ушулардын баардыгын өзү кетирген болсун, ынтымак кыз кешик берген болсун, бирибизге бирибизди кайрымдуу күйүмдүү кылганды Кудай таалам насип кылган болсун. Үй бүлөлөрдүн баардык үй бүлөсүнүн аялдары менен бактылуу болушту Кудай таалам насип кылган болсун. Кудай таалам аялдарыбыз күйөөнү итаат кылган, күйөөлөрүбүз пайгамбарыбыздай болуп аялдарды жакшы мамиле кылган үй бүлөнү Кудай таалам насип кылган болсун. Талебелерибиз бар, Кудай таалам ошолордун бар билимдерине рываж берген болсун, пайдалуу билим берсин, элдин жердин динин керегине жараган пайдалуу инсандар болгону Кудай таалам насип кылган болсун. Кудай таалам Кыргызстандагы баардык мечиттер толуп толуп, баардык мечиттерге адамдар батпай бири биринин далысына сажда кылып окуганды Кудай таалам насип кылган болсун. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Кудай таалам Меккедеги биздин бир тууганыбыз Абдували университетти бүтүп магистратура тапшырып атыптыр. Ошого жамааттан дуа кылып койсо, Кудай таалам ошол жердеги устаздардын көңүлүн ачып, көңүлүнө салып, Абдували таксырыбызды магистратурага кабыл болушун насип кылсын. Ошол жерде окуп аткан Абдулазиз, башка бир Абдулазиз, сыртта Египетте окуп аткан, Саудияда окуп аткан, Түркияда окуп аткан, Сирияда окуп аткан, Иранда окуп аткан, Иракта окуп аткан, Урдунда окуп аткан, Африкада окуп аткан, Пакистанда окуп аткан, Индияда окуп аткан, Бангладеште окуп аткан, айыптар кайсы жерде талабаларыбыз илим талап кылып жүргөн болсо, Кудай таалам ошолордун баардыгын жаман сөз, жаман көз, жаман колдон сактасын. Элибизге пайдалуу, фитне чыгарбай турган, пайгамбардын сүннөтүн үйрөтө турган илимдерди берген насип кылган болсун. Ошондой эле Европада, Америкада окуп аткан, Кытайда, Японияда окуп аткан, дүйнөлүк илимдерди алып аткан биздин балдарыбыз дагы ошолорго сатылып кетпестен, Кыргызстанды сүйгөн бойдон пайдалуу илим үйрөнүп келип, элибиздин, жерибиздин, динибиздин керегине жараган инсандар болушу Кудай таалам насип кылсын. Алардын башка секталарга, башка диндерге өтүп кетишине Кудай сактасын, бидаттан ажыратпасын, элибиздин зыянын эмес пайдасына болгону Кудай таалам насип кылган болсун. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Би рахматика ар рахмат. Экинчи суроолор болбойт, Аллах ыраазы болсун. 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 Аллах ыраазы болсун.